бузулуп жаткандыгын ачык расмий бир нече ирет билдиргенбиз. Ошондой эле ишенбөөчүлүк көргөзүүндө сунуштап коюлду. Атажурт фракциясы демилге көтөрдү кызматтан кетирүү жөнүндө. Комиссияда түзбөй туруп комитет кетирүү жөнүндө чечим чыгарып берди. Я сейчас говорю о законе об омбудсмене. Статья 4. Я поэтому говорю, давайте мы обсудим, решим этот вопрос. Жогорку кеңештин омбудсменди шайлаганын. Бул Түркмөнстан же Тажикстан болсо, биз унчукпай койсок болот эле. Бирок биз Кыргызстанда жашайбыз. Парламентте Акаев бийлигинде Алга Кыргызстан, Бакиев учурунда Ак жол, Атамбаев мезгилиндеги КСДП деген аттары башка, бирок заттары бир. Тагыраагы бийликтин айтканын айткандай аткарып, ажолор берген демилгени дем албай туруп ишке ашырган. Кимдир бирөөнү кызматка коюуга же болбосо бийликке жакпаган кайсы бир аткаминерди оодарып берүүгө даяр депутаттардын тобу бар болчу. Азыр деле андай адаттан арыла элекпиз сыягы. Дегенибиз 2020 жылдан кийин келген бийликтин тушунда парламентте Атажурт Кыргызстан деген фракция пайда болгон. Бул фракция жогорку кеңеште эң үлкөн топ, бийликти ар тараптан колдоп турган депутаттардын курамынан түзүлгөн. Эми буга бир нече секундтан кийин кайрылалы. Көңүлүңүздөрдү башкага бурайын. Эсиңиздерде болсо, апрелдин 2-нчи жарымында парламентте акыйкатчы Абдрахматованын жылдык баяндамасы болду. Атыр айым өлкөдө болуп жаткан айрым кемчиликтерди өз баяндамасында айтып чыкты. Ал тургай депутаттарды ага көңүл бөлүүгө чакырды. Азыркы убакытта өз пикирин ачык билдирип, мамлекеттик органдарды сындаган үчүн журналисттерге, активисттерге, блогерлерге жана социалдык тармактардын колдонуучуларына карата мамлекеттик укук коргоо органдары тарабынан ашыкча чектөө жана таасир этүү чаралары колдонулуу учурлары көбөйдү. Бул албетте биздин коомчулуктун дагы, эл аралык өнөктөштөрдүн дагы нааразылыгын жаратууда. Эң эле чоң орчундуу көйгөй күнөөсүздүк презумпциясы, тергөөнүн купуя сыры, тараптардын тең укуктуулугу жана атаандаштыгы бузулуп жаткандыгын ачык расмий бир нече ирет билдиргенбиз. Дагы деле депутаттардын көңүлүн ушуга бурам. Тилекке каршы акыйкатчынын айтканы эл өкүлдөрүнүн кулактарынан сыртынан кетип, суроо жоопту токтотуп туруп эле кызматынан кетирүү аракети катуу жүрдү. Мындай аракетти дал ушул биз жогоруда сөз кылган жогорку кеңештеги Атажурт Кыргызстан деген үлкөн фракция жасады. Алар омбудсменге берилген депутаттарынын ишеними акталбаганын билдиришти. Бүгүнкү акыйкатчынын берген отчетун талкуулоондагы токтотуп, докладында токтотуп, ошондой эле ишенбөөчүлүк көргөзүүнүн дагы сунуштап коюлду. Эске алып коюңуздар, рахмат. Фракциянын чечими бар, Атажурт Кыргызстан фракциясынын жактырылбасын деген чечим бар. Азыр письменный алып келе жатат окшойт. Ошону добушка коюп берем. Ошентип май айынын башында акыйкатчыны Атажурт Кыргызстан фракциясынын сунушу менен кызматтан четтетишти. Абдрахматованын кызматтан кетиши анча мынчасын гана аябай кубантпаса, коомчулуктун арасындагы аны муну түшүнгөндөр, керек болсо эл аралык уюмдар Атыр айымдын аталган кызматка татыктуу экенин айтып жатышты. АКШнын Кыргызстандагы элчилиги Абдрахматованын кызматтан кетишине байланыштуу кабатырлыгын билдирди. Human Rights Watch укук коргоо уюму, Европа биримдигинин өкүлчүлүгү баштаган бир катар эл аралык мекемелер Абдрахматованын ишин жогору баалаган билдирүү таратып, аны иштен албоого чакырышты. Бирок бийликке жакпаган Атыр айымды кетирип тынышты. Арадан апта өтпөй Абдрахматованы ээрден оодарган Атажурт Кыргызстан фракциясы өмүр бою айыптоочу болуп келген, тагыраагы прокуратура жаатында эмгек өтөгөн Жамиля Жаманбаеванын талапкерлигин көрсөтүштү. Акыйкатчылыкка талап кердин эл өкүлдөрүнүн суроолоруна жооп берип жатканын көргөн коомчулук чындап бийликтин гана камчысын чаап берүүчү талапкер экенин дешти сыягы. По вашему мнению, у нас сейчас есть давление на средства массовой информации? Были по должности, я не следила за средствами массовой информации. Я считаю, что, скорее всего, давления, наверное, на слово нет. Ну, мое мнение. Но я хочу вам сказать так, я понимаю вас, кандидатов, после того, из-за чего уволили предыдущего омбудсмена. Было бы, конечно, правдивее сказать такие слова, которые, может быть, здесь сейчас и не понравятся, но они были бы правдой. Омбудсмен сейчас такой нужен. Услужливый, послушный, который будет назначать кадров, не влезать куда ему скажут, вот сюда не влезай. У него принцип должен быть беспринципным.
Главное, за заработную плату получал, с 9 до 6 отсидел, ушел. Ну, это на самом деле, это, к большому сожалению, актуальность на сегодняшний день времени, и с этим ничего не поделаешь. Поэтому, не знаю, кто из вас пройдет, я просто надеюсь, что вы постараетесь лично для себя, для своей совести, мы живем все один раз, вы должны это помнить. Для своей совести вы будете защищать право каждого человека, вне зависимости он противник власти или наоборот у власти или вообще без власти. Кызыгы акыкаттыкты талап кылуучу кызматка келе жаткан айымыбыз буга чейинки омбудсмендин кызматтан кандай болуп кеткендигине карата оюн айтуудан качып тургандыгында болду. Омбудсмен жогорку кеңеш тарабына кетирилди, ошондуктан азыркы катурака жогорку кеңеш тарабына кетирилди. Ошондуктан кандайдыр бир талкууга жатпайт деп ойлойм. Бизде тилекке каршы ушундай болуп калды. Так пикирин айткан киши таппай калдың да, күндүзү чырак менен издеп таппайсың. Атажурт фракциясы демилге көтөрдү кызматтан кетирүү жөнүндө. Комиссияда түзбөй туруп, комитет кетирүү жөнүндө чечим чыгарып берди. Ушул конституцияга, биздин мыйзамга дал келеби деген гана суроону берди. Мурдагы прокуратуранын кызматкери катары дагы ачык пикирин билдирүүдөн баш тарткандыгынан улам эл өкүлдөрү тарабынан сынга кабылды. Жамиля Акматбаевна, сизге суроо. Сиз 2018-2021 башкы прокурордун орун басары болгонсуз, туурабы? Туура. Демек 2018 жылы болгон система мыйзамдуу болчу. 2020 жылы ал система өзгөрүлүп кетти. Мыйзам бузулдубу же бузулган жокпу? Кайсы система боюнча эмне? Жок, октябрь айында революция болуп, бийлик кетип, жаңы бийлик келди. Ал катуу эсептелет. Аны эл сиз предостережение бергенсиңер, а мындай кылбагыла, митингге чыкпагыла, тыюу салгансыңар прокуратура? Да. Кал аткарылган эмес. А сиз ушундан ары прокурордун орун басары ийгиликтүү иштей бергенсиз. Бул кандай болот анан? Башка багытта иштеп жүргөм. Ошондуктан митинг маселелери мага тийиштүү эмес болчу да. Бирок эми 20-нчы жылы эл чечти, ошондой болуп чечилди. Кеп ошондой атат, урматтуу кесиптештер. Ар бир мамлекеттик кызматкер бийлик алмашса алмаша берсин, менин кызмат ордум алмашпасын деп принцип менен жүргөнүбүз ушундай болот да. Бул бир гана сизге тийиштүү эмес, көпчүлүк кызматкерлерге. Айырмасы жок ким башчы? Кандай система? Мен тиричилигим болсо болду. Аягында 48 добушка ээ болгон Жамиля Жаманбаева акыкатчылык кызматка шайланды. Жашыруун добуш берүүнүн жыйынтыгында Жаманбаева Жамиля Акматбековна Кыргыз Республикасынын акыкатчысынын кызмат ордуна шайланды. Көңүл бөлчү жагдай Кыргыз Республикасынын акыйкатчысы жөнүндө мыйзамдын 4-чү беренесинин 6-чы пунктунда омбудсмен анын орун басары эгерде анын талапкерлиги үчүн катышкан депутаттардын санынын көпчүлүгү. Бирок жогорку кеңештин депутаттарынын 50%'ден кем эмеси добуш беришсе шайланды деп эсептелет деп берилген. Ал Жамиля Жаманбаеванын алган добушу 50%'ге жеткен жок, болгону 48 добуш алды. Бул тууралуу эл өкүлдөрү да айтып чыгышты. Закон об омбудсмене – это конституционный закон. Я сейчас говорю о законе об омбудсмене. Статья 4. Я поэтому говорю, давайте мы обсудим, решим этот вопрос. Гүлакмат Кулумна, без тем, өзі үстіне регламентмен іштейіз. Нет. Большинство... Так не бывает. Тачы, елі менен емес. Мұрықы... Ну так не бывает, это же конституционный закон. Мұрықы регламент бойынша, елі доуш менен болчу? Это конституционный закон. Об омбудсмене, статья 4, еще раз повторюсь, там должно быть не менее 50 голосов. Микрофон вис колоч? Ну я тоже не знаю. Гүлакмат Кулумна. Негизи конституционный закон болуш керек, азыркы регламент, азыркы боюнча, азыр мыйзамда мындай эле конституциондук мыйзам эмес азыркысы.
Бирок Атажурт Кыргызстан фракциясына жаккан Жамиля Жаманбаева омбудсмендик орундукка отура турган болду. Ошентип бийликчил топ өз алдына койгон максатын ишке ашырды. Кимпирова тиши боюнча абакта жаткан оппозициячыл саясатчы Равшан Жээнбеков акыйкатчынын шайланышы боюнча буларды айткан. Кечээ күнү жогорку кеңеште омбудсменди шайлоону көрдүм. Бийликчил депутаттардын жогорку кеңештин омбудсменди шайлаганын. Бул Türkmenistan, Tacikistan bolsa biz onu çıkmaya koysak bol oteli. Birok biz Kırgızstan'da cisaydız. Kırgızstan'da cakşı memleket kılgız gire. Büt bardık elimizge, memleketimizge ülgü bol oturgan Jogorku Kengeş, ombudsmenden şayla olsun uşunda ötkörü oturgan bolsa, anda bizdi memlekette Jogorku Kengeş'te birlikçil partiyalarda problema var iken dalli olu septire. Men öyleyim, prezident buğa reakciya kılışı gerek. Jogorku Kengeş'teki бийликчил партиялардын берген добушун жокко чыгарып, кечээ күнкү шайлоо омбудсменди бул дагы жокко чыгарышы керек. Жана жазалануучулар жазаланып, отставкага кетчилер отставкага кетип, камалчулар камалса, анда туура болот. Кызыгы мындан көп узабай эле Равшан мырзанын жубайын укуругу узун УКМК чакырып абакта калтырганы кабарланды. Ушундай замандаш бийликтин кемчилигин жашырсаңыз, баркыңыз көтөрүлүп кызматка барасыз. Катасылыгын айтсаңыз абакка жолдомо аласыз деген заман болду окшойт. Мындай көрүнүш качанга чейин уланат? Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбыз дайыма мыйзамсыздыкка, алешемдикке каршы күрөшүп келет. Коомдо болуп жаткан терс көрүнүштөрдү ашкерлеген, чындыкты тайманбай айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына жазылыңыз. Ал үчүн телефонуңуздагы камераны күйгүзүп, экранда көрүнгөн QR кодко багыттасаңыз жетиштүү болот. Андан кийин шилтемени басып жазыласыз. Биздин материалдарды мүмкүн болушунча көп адамдар көрүшүнө сиз да жардам бере аласыз. Андыктан лайк басып, пикир калтырыңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Биз сиз менен өзүбүз байланышабыз. Мыйзам сыйлаган, өнүккөн, жоопкерчиликтүү өлкөнү бирге куралы. Сиз да биздин катарга кошулуңуз.